Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Адаттагыдай эле сиздер Автосончо Корея. Мына бүгүнкү чыгарышта бизде Hyundai Porter, 2019 жылкы, Евро 6 мотор, механика, алты ступка, туугандар, без мочевина, ак түстө. Кимде ким ушундай таза, жакшы механика Porter издегендер болсо, ушул видеону көрсөңүздөр болот. Машина өтө жакшы, мотор, коробкасы өтө сонун абалда экен. Портерди бир сыйра сиздерге круговой обзор кылып көрсөтөйүн, туугандар. Сразу эле айта кетейин, Кореяда баасы, туугандар, 8500 доллар. Колго под ключ эсептеп бер десеңиздер, Кыргызстанга, Бишкекке чейин номер сомер растаможка оформление си менен 12 300 доллар, 12 300 долларга под ключ түшөт. Кимге ушул туура келсе, чалыңыздар, жазыңыздар. Кореяда ушул Портер азыр даяр, буюрса, жүктөп салып жиберебиз. Бисмилля деп обзорду баштай берели, туугандар. Сразу эле айта кетчү нерсе, туугандар, Портердин ушул алдыңкы могу мордасы алмашкан экен, алдыңкы части мордасы алмашкан экен. Алмашканда да өтө сонун, өзү страховой компания өзү алмаштырып берген экен, өтө мощный кылып, эч кандай билинбейт алмашкан жери, эч кандай эмеси болгону, ошо кузовдон эмеси, пломбасынан эле ажыратып, кайра жаңы тагыптыр, жаңы таккан экен. И жаңы таккандан кийин цветин да окшоштуруп, бир сыйра чачып коюптур. Мына бул жака кошуп, освеженка кылып, полный чачып коюптур, билинбейт. Пломбалары, мына заводской пломбалары турат полный эле, бул жагында краска чачкан билинбейт, мындай караганда вообще билинбейт. Өтө сонун кылып чачкан, идеальный кылып. Мына вообще бул жактарда да, мына сиздерге көрсөтүп коеюн, мына пломбалары турат заводской, ошо бир сыйра освеженка кылып, сыртынан чачып койгон экен. Борттору деле жакшы, полный абалы, чирик мириктери жок. Жасай турган жерлери жок да, туугандар, кыскасы. Мына бир сыйра көрсөтөйүн, большой, маленький запаскалар бар экен, астында чириген жерлери жок. Так, бул жакта эмеси, кузов номери турат. Мына эч кандай рамада чирик мириктер жок, полный. Ички листтери деле жакшы абалда, алмаштырган кереги жок. Арткы бул жактарын коебуз, заводской ящиги турат. Машина жакшы. Мына машина кандай, бүт жагы түп түз. Пробеги да оригинал пробегте, 26 000 оригинал пробегте, туугандар. Ичтерин деле бир сыйра көрсөтөйүн. Мотор, коробкасы вообще сонун, жакшы абалда. Так, зонтикти бул жака коюп туралы. Мына эшикти ачканда эле краска, мына бул жака чейин, бул жактар өзүнүн цветинде краска экен. Мына, туугандар, бул жак билинбейт, вообще билинбейт. Мына, туугандар, вообще мындай красить эткен, мына освеженка кылып красить эткен, мындай кошуп, билинбейт красить эткени, бирок өтө жука, жакшы чачып койгон да, билинбейт. Так, бисмилля, отурганда эле сразу эле эмени, машинени от алдырайын. Мына эч кандай ошибка машибка, чекмек жок, туугандар. 26 900, почти 27 000 оригинал пробегте машина. Бул жагында кондиционер, печка иштейт как положено, подогрев сиденья, зеркало руля, штат магнитофон, AUX, USB плюс автозанос. Лобовойунда эч кандай трещина мишена жок. Бул жактарына, могул жагында кичинекей кир бар экен, эми бир тазалап коесуздар. Бул жактары, сиденьелер таптаза экен. Мына, туугандар, жаңы бойдон пакет салып койдук бир сыйра. Бул жагында ключ мүлүчтөр бар экен, аварийный знак, домкрат домкрат алты Евро 6 мотор. Машина жакшы абалда. Мына бир сыйра машинанын абалы өтө сонун, туугандар. Алдыңкы дөңгөлөктөр 90%, эч кандай алмаштырган кереги жок. Моторун бир сыйра көрсөтөйүн. Бул жактары, сиденьялар, ичтери таптаза. Машинанын чындыгында жакшы, таза экен. Мына, туугандар, моторун караңыздар, таптаза. Мотору деле бүт заводской пломбада турат. Заводдон чыккандан бери мына полный стикерлер, заводдон басылган стикерлер да турат. Мына эч кандай алмашкан эмес, жасалган эмес, өзүнүкү төрт тең форсунка оригинал, өзүнүкү родной форсункада экен, эч кандай. Шум жок машинада. Мына мотор мощный, эч кандай кара түтүн эмеси жок. Машина, кыскасы, туугандар, таза. Мына көрдүңүздөр. Ошол, туугандар, ушул Портер кимге кызык болсо, чалыңыздар, жазыңыздар. Портер даяр, иншалла, жүктөлгөнгө. Дагы бир сире айтып кетейин: Кореяда баасы 8500 доллар, под ключ 12 300 доллар. Колуңузга номер сөмөр баардыгы менен. Ошо бир эле носу бар, ошо могу алдында эмеси эле алмашкан, калган жери полный жакшы, таза, чирик, сөөгүндө чирик мирик жок. Машина моторуга гарантия, коробкасына гарантия, вообще проблема жок, туугандар. 26 000 оригинал пробегте. Кимге кызык болсо, чалыңыздар, жазыңыздар. Автосанча Корея кызматта, иншалла.